Саалаба деген сахаба. Аты Саалаба. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул кишини бир жумуш менен жумшаса, жолдо баратып, Мединада үйүндө жуунуп аткан аялга көзү түшүп калат. Огороддон, бүгүнкү биздикиндей дарбаза жок, пескоблок жок. Жуунуп аткан аялга көзү түшүп калып, бир саамга токтоп карай калат. И мына аял жуунуп атыптыр деп. Аялдын жылаңач жуунуп атканына көзү түшүп калат. Көзү түшөр менен сразу өзүнө келет дагы, эй Саалаба, не күнөө кылдың дейт. Бул күнөөкөр жүз менен пайгамбарды кантип карайсың эми дейт. Саалаба пайгамбарга Аллах Таала уже аят түшүрдү. Менин кылган ишимден кабар берди. Пайгамбарга бул күнөөкөр жүзүмдү көрсөтпөйүн деп уялып, Мединадан чыгып качып кетет. 40 күн жоголот. 40-күнү Жебрейил периште пайгамбарга келип туруп, "Эй Мухаммад, Саалаба деген сахабаң Мекке менен Мединанын ортосундагы палан деген тоодо жүрөт, тояшууда жүрөт дегендей, суусамырда жүрөт дегендей, Саалаба деген сенин сахабаң палан жерде жүрөт, барып чакырып алып келгин" дейт. Пайгамбар Азирети Умар менен бир сахабаны жиберет, барып Саалабаны тауып келгиле деп. Бул экөөсү барып айткан адрести карап таппайт. Бир койчуга туш келип, бир киши чоочун адамды көрбөдүңбү десе, а жанакы тозоктон качкан адамды издеп жүрөсүңөрбү дейт. Сен аны тааныйсыңбы десе, тааныймын дейт. Кайда көрдүң десе, 40 күндөн бери күн түн тынбастан Аллахым мен күнөөкөрдү кечиргин деп ыйлап, ушул жерде тобо кылып жүрөт. Тетиги жерге барып туруп, жарды карасаңар ошол жерде ыйлап намаз окуп жатат дейт. 40 күндөн бери тоодо ач карын Аллага бул күнөөкөр жүздү пайгамбарга көрсөтпө, кыяматты шерменде кылбай, кечир мени Аллахым деп бир жолу көзү түшүп койгондугу үчүн 40 күн пайгамбарга келбей качып кетет. Азирети Умар барып туруп, "Я Саалаба, пайгамбар жөнөттү, жүр Мединага. Пайгамбар сени чакырып атат" десе, "Эй Умар, пайгамбар менин не күнөө кылганымды айттыбы?" дейт. Айткан жок. Тобаңды Аллах кабыл кылды. Жебрейил кабар алып келди. Күнөөң жок, жүр, пайгамбар чакырып атат десе, барбаймын дейт. Азирети Умар мажбурлап алып келет. Пайгамбарга келгенден кийин пайгамбар, "Я Саалаба, кыжалат болбо. Аллах тобаңды кабыл кылды" десе, "Жок, я Расулалла." Пайгамбар маңдай карап сүйлөп атса, тескери карайт. Мени кара, о Саалаба десе, "Я Расулалла, бул күнөөкөр жүздү тиктебечи, сага көргөзбөйүн" дейт. Бир жолу чоочун аялга карап койгондугу үчүн пайгамбардын жүзүнө карагандан уялат. Саалаба, кыжалат болбо, Аллах тобаңды кабыл кылды дейт. Саалаба ошол бойдон барып бир жума жок болот. Бир жумадан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, "Э, Саалаба дагы көрүнбөй калды" десе, сахабалар, "Я Расулаллах, Саалаба өлүм төшөгүндө жатат, инсульт алып" дейт. Ошондон бери, сизден кеткенден бери тобаңды кабыл кылды десеңиз дагы ыйлап, Аллахым мен күнөөкөрдү кечиргин деп төшөктө жатып калды, өлүм төшөгүндө жатат дейт. Пайгамбар Саалабадан кабар алганы барса, уже өлүмү жакындап каптыр. Бир күнөөнүн айынан. Пайгамбар, "Я Саалаба", Саалабаны көкүрөгүнө алып, башынан сылап, "Кайгырба, өзүңө кел, Аллах тобаңды кабыл кылды." "Я Расулаллах, бул күнөөкөр жүздү өзүңө жакындатпачы, нары турчу. Бул күнөөкөр жүздү берекелүү денеңе тийгизбе" дейт. Пайгамбардын кол астында жан берет. Ла илаха иллаллах деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Саалабанын жаназасын өзү окуйт. Жаназаны окугандан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жаназадан кийин монтип путун учу менен басып калат. Сахабалар, "Я Расулаллах, эмне үчүн путтун учу менен басасыз?" десе, Саалабанын жаназасына түшкөн периштелердин көптүгүнөн пут коерго жер таппай калдым дейт. Бир күнө Кудайдын кантип караймын, пайгамбарды кантип караймын деп бир тооба менен түбөлүк бейиштик жаназасына жер бетине батпаган периштелер түшүптүр. Урматтуу жамаат, бул окуялардан бир аз үлгү алалы. Сен өлсөң, кошунаң кээде каткырат, Кудайга шүгүр, ушунан кутулдук деп. Сен өлсөң, периште эмес, кошунаң чыкпашы мүмкүн.